Биз азыркы учурда Өзгөн шаарында жайгашкан Салижан Шарипов мектебинин аянтында турабыз. Бүгүн 2026-жылдын 19-январы. Ушул жерде тогуз объекти бар. Бул тогуз объекти Өзгөн райондук прокуратурасынын талабынын аткаруу менен Өзгөн шаарынын мэри Таев Элдос Исаковичтин тапшырмасына ылайык мэриянын алдындагы муниципалдык менчиктен мүлктү башкаруу департаментинин башчысы Манас Раманкуловичтин командалыгынын астында ушул мыйзамсыз курулган курулуштар бүгүнкү күндө буздурулууда. Өзүңүздөр көрүп тургандай, ушул шаар, Өзгөн шаардагы негизги көчөлөрдүн бири Мирза Рахим көчөсүнүн боюна жайгашкан ушул курулуштар бүгүнкү күндө өз алдынча буздуруу иштери жүргүзүлүүдө. Но бул уже бошотуп коюптур. Бул жак ичин бошотту, бул жак бул жерин алып атат. Ушинтип, буюрса, өз эрки менен мектептин жерин кайра мурунку калыбына келтирүү иштери жүргүзүлүүдө. Бүт монтип буздурулуп атат.